Саламатсыздар бы, НТС каналында жаңылықтардың толықталған шығарылышы, студияда Айнура Қабатайқызы. Жана Мирзат Мұқанов бүгінгі шығарылышта. Бишкекке 6 мамлекеттің президенттері чолды. Бүгін КМШ өлкелерінің жетекшілерінің 25 жылдық мааракелік саммит өтті. КСДП саяси альянсты ыдыратабы. Коалициядағы чыңалу күчөдү. Әлеми азчылыктын өкүлү Өмүрбек Бабанов уактылуу өкмөт мүчөлөрүн сүйлөшүүгө чакырды. 15 депутат дагы деле кызматтык батирде жашайт. Парламент 3 айда 10 миллион сом жумшады. Жогорку кеңештин аппараты чыгымдар боюнча отчет берди. Бөбөктөр үчүн жагымдуу жаңылык. Ушул жекшемби күнү Курчак театрында жаңы сезон ачылат. Бүгүн Бишкекте КМШ'га мүчө өлкөлөрдүн президенттеринин саммити болуп өттү. Иш-чарага 6 мамлекеттин жетекчиси катышты. Саммит Бишкек убактысы боюнча кечки саат 6'дан кийин башталды. Алгач президенттер тар чөйрөдө жыйын өткөрүштү. Анда бүгүнкү күн тартибинде каралган маселелер боюнча талкуу урушту. Андан соң өлкө жетекчилери кеңири чөйрөдө жыйынга чогулушту. Отурумду ачып жатып сөз сүйлөгөн Алмазбек Атамбаев 25 жылдык мааракелик саммитке Кыргызстан төрагалык кылып жатканы ары жоопкерчиликтүү жана сыймык экенин белгиледи. Президенттин айтымында тар чөйрөдө кесиптештер күн тартиби боюнча маселеде бир пикирге келишкен. Мындан улам талкуусу жок эле документтерге кол коюу чечими кабыл алынды. Саммиттин соңунда катышуучулар бир нече пункттан турган документке кол коюшту. Анын ичинде эл аралык терроризмге каршы күрөшүү, 2020 жылы бул альянска мүчө өлкөлөрдө калктык аттоо жүргүзүү, КМШ мамлекеттеринде 2017 жылды үй бүлө жылы, ал эми 2018 жылды маданият жылы деп жарыялоо сыяктуу документтер бар. Белгиле кетсек, көз карансыз мамлекеттердин шериктештигине төрагалык кылуу Россияга өттү. Кезектеги саммит кийинки жылы 11 октябрда Москва шаарында өтөт. КМШ'га мүчө өлкөлөрдүн президенттери үчүн Бишкекте расмий эмес программада даярдалган бул тууралуу өлкө башчысынын басма сөз кызматына кабарлашты. Саммит аяктаган соң лидерлери үчүн расмий жана бейформал программалар уюштурулат. Алсак, эртең делегациянын башчылары Атабейт комплексиндеги 1916 жылкы окуяга арналган эстеликке барып гүл коюшат. Андан соң президенттин кичи мекени болгон Арашан айылында ден соолуктуу чыңдоо комплексинин ачылышына катышат. Ошондой эле президенттер Алмазбек Атамбаевди эртеңки туулган күнү менен куттукташат. Белгилей кетсек, 17 сентябрда өлкө башчысы 60'ка чыгат. Бишкекте саммит учурунда коопсуздукту көзөмөлдөөгө 3000'ден ашуу милиция кызматкери тартылды. Ички иштер министрлигинен кабарлашкандай, борбордук көчөлөр маал-маал менен жабылып турат. Бүгүн эртең Манас аэропортуна кетчү жолго Фучик, Манас, Чүй жана Чыңгыз Айтматов көчөлөрүнө чектөөлөр киргизилет. Тартип сакчылары шаар тургундарын буга түшүнүү менен кароого жана автоуналарды жол четине токтотпоого чакырат. Саммитке байланыштуу стратегиялык объектилерди, коомдук жана азык-түлүк менен камсыздоочу жайларды кайтаруу күчөтүлдү. Президент Алмазбек Атамбаев башкы прокуратурага депутат Өмүрбек Текебаевдин айткандарын тез арада текшерип чыгууну тапшырды. Башкы прокурор Индира Жолдубаевага жер тилкисине байланышкан окуялардын ыраатын жана операциялардын мыйзамдуулугун текшерип, ким экендигине карабастан мыйзам чегинде чара көрүү милдеттендирилди. Иликтөөнүн жыйынтыгы боюнча президентке жана коомчулукка маалымат берилиши керек. Эскерте кетсек, кече күнү депутат Өмүрбек Текебаев президент мыйзамсыз жол менен алынган жер тилкесинде үй куруп жатат деп билдирген. Коалициянын ыдырап кетүү коркунучу дагы деле сакталууда. Бул тууралуу КСДП фракциясынын жетекчиси Иса Өмүркулов билдирди. Анын айтымында азырынча саясий альянсты таркатуу маселеси тура элек. Бирок коалиция ыдырап кетүү коркунучу дагы деле бар. Бирикменин ичинде абал чыңалуу ойдон калууда. Өмүркуловдун айтымында коалиция таркатылса жаңысын түзүүдө принципиалдуу мамиле жасалат. Айрым депутаттардын же фракциянын эмес мамлекеттин кызыкчылыгы өйдө турушу керек, деди социал-демократтардын лидери. Белгилей кетсек, бүгүн эрте менен айрым интернет сайттары саясий альянстан КСДП фракциясы чыгышы мүмкүн экенин жазып чыккан. Азырынча бул маалымат тастыктала элек. Өмүрбек Бабанов уактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн сүйлөшүүгө чакырды. Депутаттын айтымында конституцияга өзгөртүү киргизүү маалында араздашып чатакташууга убакыт жок. Бакиевдердин режими кулагандан кийин өлкө демократия жолуна түштү. Эми аны сактап калуу керек, деди Республика Ата Журт фракциясынын лидери. Анын пикиринде баш мыйзамга өзгөртүү киргизүүдө жаман жакшы айтышуунун кереги жок. Анткени бул маселени баары бир эл чечет. Уактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө кайрылып кетилем. Уактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө кайрылып кетилем.
Sizler bolsa 2010 yılı ömrüңүздөрдү тоокелге коюп туруп, үй бүлөлүк бийликке каршы чыгып туруп, ар бирөөңүздөр камалып чыктыңыздар. Ошол аркылуу мамлекетибиз мынакей Кудай буруса жакшы демократиялык жолго түштү. Эч ким коркпой, парламентте да сүйлөп атат. Эске алайык 2007, 2008, 2009 ак жол келгенде ким сүйлөдү эле парламентте? Эч ким сүйлөгөн эмес. Бирок мындай кутту элибиз тапшырып бергенден кийин муну бекем сактап калышыбыз керек. Сактай турган бир эле жол бар, ынтымак керек. Ошон үчүн мен убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө кайрылып кетилем. Келгиле. İç ara сүйлөшөсүңөрбү? Төгөрөк столдо сүйлөшөсүңөрбү? Ынтымакка келгиле. Ынтымакка келгиле. Бүгүнкү иштеп аткан конституция менен да жашап атабыз. Өзгөрүүгө киргенден кийин ал конституция менен деле элибиз колдоп эсе жашайбыз. Бирок тынчтыкты мен ойлойм, тынчтык бул өтө чоң жогору бийик даражада турган эң чоң байлыгыбыз да. Элди эки жака бөлүп, элди коопсуздук турбанын токтотуп туруп күрөшүшкө мен ойлойм, эч мындай нерсе түзүп аткан жок да. Дагы да болсо мен ошо улуу байкелеримди, эжелеримди чакырып келетилем, биримдикке чакырып келетилем да. Мага бир нерсени бул эл эсиме түшүп атат да, 2010 жылы ушул убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү келгенде парламенттик шайлоонун астында туура ушундай болгон да, бири бири менен кармашып. Туура ушундай болгон, бири бири менен кармашып. Эми болду да, мынакей 5 жыл, 6 жыл болуп атат. Токтотуш керек эми, бүттү да. Келгиле мына президент болом дегенде чыксын шайлоого, айтып чыксын. Элибиз колдосо болот, колдобосо болбойт, буйруган адам келет. Алдыда жергиликтүү шайлоо болуп атат. Партиянын шайлоонун кармашайык. Келгиле экономикалык программа менен салгышайык. Келгиле конституцияга өзгөрүүлөрдү азыр биз талкуулагандай ошо статьяларды айтайык. Сот реформасы мына статьясы болбойт. Сотту бирөөгө багындырып берет же бул болот деп туруп, өкмөттү мындай шайласак болбойт деп туруп, статья менен сүйлөшөйүк да келгиле. Ошо өзгөрүүлөрдү сүйлөшөйүк. Конституциялык реформа боюнча маселе парламентте карала баштады. Бүгүн биринчилерден болуп баш мыйзамга киргизилип жаткан өзгөртүүлөрдү Республика Ата Журт фракциясы талкуулады. Анда айрым сунуштарды берүү менен долбоор колдоого алынды. Фракция өкүлдөрү баш мыйзамды реформалоо алардын шайлоо алдында элге берген убадаларынын бири экендигин белгилешти. Өзгөртүүлөр кардиналдуу болбосо дагы парламенттеги саясий күчтөр менен компромисске келип долбоорго сунуштарын киргизип жатышкандыгын айтышты. Кененирээк отурумга байкоо салып келген кабарчыбыз Мирбек Айтекеев баяндайт. Бүгүн Республика Ата Журт фракциясынын отурумунда конституциялык реформа талкууга алынды. Анда фракция лидери Өмүрбек Бабанов баш мыйзамдагы өзгөртүү киргизилип жаткан ар бир беренеге токтолуп түшүндүрмө берди. Анын айтымында бул долбоор 5 фракция тарабынан даярдалып жаткандыктан айрым беренелерде талаш тартыштар орун алууда. Маселен, өкмөт башчысы менен биринчи вице-премьер-министрлик кызматка келген адамдардын депутаттык мандаттары сакталып калат деген жободо орток пикир жок. Бир эле адам премьер-министр болсун деп мен сунуштадым. Бирок көпчүлүк немелер тиги фракциянын жетекчилери эми эки адам болсун же эки адам болсун деп атат да. Мен ойлойм, муну мындай талкуулайбыз. Чечени биздин добушубуз жок да, добушубуз 28 добуш менен жетпейт. Бирок биздин позициябыз бизде ачык айтышыбыз керек. Эки адам, бирөө премьер, экинчиси вице премьер, эки жетекчи фракциянын лидери болсо өкмөт кандай иштейт аны Кудай билет. Өкмөт кандай иштейт. Ал экинчи парламент болуп калышы ушул статьяда коркунуч бар. Андан тышкары долбоорго коалиция таркай турган болсо, өкмөт менен кошо парламенттин спикери дагы кызматтан кетиши керек деген норма киргизилген. Бул Жогорку Кеңештеги төрагасынын ар кандай оюндардан алыс болуп, саясий альянстын бекем болушун шарттайт. Муну менен катар өкмөт башчысынын мүмкүнчүлүктөрү дагы кеңейүүдө. Алсак, ал министрликтер менен ведомстволордун жетекчилери, район, облустардын башчыларын дайындоодо президент жана Жогорку Кеңештен мурдагыга караганда көз карандысыз болот. То есть бирде өкмөт мындай самостоятельный болуп атат да. Президент өзүнүн оюн жүргүзбөсүн деп. То есть здесь разграничение болот. Полномочиялар четко разграничение. Мүмкүндө президент Жогорку Кеңеш неметкенди президент колдой болсо ал шайланбай калышы мүмкүн. Өкмөтти премьер өкмөттүн мүчөсүн кетирем деп туруп президентке берсе, президент кол койбой койсо, баягы министр транспорттан кол койбой койду. Аны премьер кетире албайт. А премьер министрди кетире албаса кантип иштейт ал? Кантип буйругун аткарат? Ошон үчүн бул ойлойм мындай чек деп койгон бул туура болду, ким эмнеге жооп берет?
Жаңы долбордо эгерде мамлекет башчысы кызматын аткара албай калса, аны милдеттин спикер аткарат деген жоого, төрөга андан баш тарткан учурда премьер-министр өлкө башчысынын кызматын аркалайт деген норма каралган. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар түзүлүп, президенттин милдеттин спикер же өкмөт башчысы аткарып кала турган болсо, ал алдыдагы шайлоого катыша албайт деп так жазылган. Бул шайлоонун теңдигин шарттайт дейт документтен авторлору. Долборду тааныштыруу учурунда демилгечилер баш мыйзамды реформалоо саясий күрөшкө айланып, чайкоочулук жүрүп жатканын билдиришти. Бул учурда өкмөт документти көпчүлүккө түшүндүрбөй, кыймылсыз отурганы сынга алынды. Байкуш Алмазбек Шашенчинин аркасына жабынып алдыңар да. Бардык ошо ударды ал киши алып атат да. Ушул өкмөт аман эсен болсун да. Мен ойлойм, уят ушучу. Өкмөттүн башчысына да уят да. Албайсыңарбы жоопкерчиликти? Силер саясий орган болуп атасыңар, аткаруу орган болуп атасыңар. Укук жөндө болуп атат. Эмне туура эмес өзгөрүү болуп атат? Айтып чыкпайсыңарбы элге? Бекинип, эми мага тийишпес экен, мен мага тийип кетпес экен, бирден сени көрүп койбос экен, бирден сени дагы көтөрүп чыкпаса экен деп эле баарыңар бекинип жүрөсүңөр. Баарыңар бекинип жүрөсүңөр. Мен бир да жолу көргөн жокмун ушул өкмөттүн башчысы жана өкмөттүн мүчөлөрү сүйлөгөнү боюнча. Туура айтып атат биздин немелер, биздин кесиптештер. Дагы да болсо коем, өзгөрүүлөр жакшы экен деп туруп, биз мынакей күч кубат болуп берип атабыз. Чынына келгенде сөздүн ачыгын айта турган болсок, биздин партия эле күч кубат болуп берип атат. Республика Атажурт фракциясынын өкүлдөрү баш мыйзамды өзгөртүү боюнча өткөн жылы шайлоого чыкканда эле элге убада беришкен. Бирок учурда каалагандай кардиналдуу реформага баруу үчүн Жогорку Кеңеште добуш аз болуп жатканын баса белгилешти. Мындан улам учурда башка саясий күчтөр менен баш мыйзамдагы айрым үчүлүштөрдү оңдоо боюнча компромисстик кадамга бардык дешет. Бүгүнкү отурумда сунушталып жаткан документ жалпы фракциянын колдоосуна ээ болду. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС. Парламент 3 айда 10 миллион сом каражат жумшады. Анын 2 миллионы депутаттардын эс алуусуна жана белектер үчүн сатылып алынган кол саатка коротулган. Бүгүн Жогорку Кеңештин аппараты парламенттин чыгашалары тууралуу маалымат берди. Адистердин айтымында быйыл 60 миллион сомду үнөмдөп калуу аракети көрүлүүдө. Белгилей кетсек, парламенттин бир жылдык бюджети 777 миллион сомду түзөт. Депутаттардын чыгымдарына Нурзада Сыдыкбекова токтолот. Был женский, был мужской. Жогорку Кеңеш 70 даана кол саат сатып алууга 1 миллион сомдон ашык каражат жумшаты деген маалымат коомчулуктун көңүлүн өзүнө бурду. Анткени буга чейинки креслоузу чуусу эмнеге алып келгени көпчүлүктүн эсинде. Бирок Жогорку Кеңештин иш башкармалыгынын жетекчиси кол сааттар мамлекеттик сатып алуулар порталына жарыяланып тендер менен алынганын айтат. Бул белек бир жылга эле алынган жок, бул көп эмки жылда пайдаланчуу катты. Жогорку Кеңеш бул башка чет мамлекетке чыгат, чет мамлекеттин парламенттери менен жолугушат. Ошондо Кыргызстандын атынан белеке берилчү. Кыргызстандын эмгеги, кыргыз мамлекетине эмгеги сиңген жарандарыбызга берилчү белектер да бул. Ал эми май, июнь, июль айларында парламент 10 миллион сомго жакын каражат короткон. Бул сумманын 7 миллиону сыякага жумшалса, депутаттардын жайкы эс алуусуна дагы 1 миллион сом короогон. Жерде мамлекет масштабында өткөрүлүп аткан эл аралык жакшы иш чара катары көчмөлөргөн карасак, ал деле мамлекеттик чоң деңгээлде иш чара да. Ага депутаттардын катышканы менимче эң жакшы да. Бирок ошол эле убакта комитеттер фракциялар ишин улантып атпадыбы, байкаган жоксуздарбы? Комитеттердин жыйыны болду, менимче айлык жөнүндө бул жерде сөз болушу мүмкүн эмес да. Буга чейин эл өкүлдөрү чыгымдарды азайтуу үчүн бир топ кыскартууларга барганы белгилүү. Ал тургай Жогорку Кеңештин көпчүлүк депутаттары кызматтык унаалар менен батирлерден баш тартышкан. Деген менен эл өкүлдөрүнүн арасында парламентке таандык турак жайда жашап жүргөндөр да бар экен. Бүгүнкү күндө 15 депутат комиссиянын чечими менен кызматтык батирде жайгашкан. 15 депутат. Чыгымдар жок. Чыгымдардын баардыгын депутаттар өзүлөрү төлөйт. Жогорку Кеңештин эсебинен бюджеттен бир тыйын кетирбейбиз. Эми комиссиянын чечими менен бул жерде бардык эле фракциядан жайгашкан, бирок республика фракциясынан жок болуш керек. Булар официаль
түрдө отказ берген да. Маалыматтар арасында былтыр жогорку кеңеш 30 миллион сомдун тегерегиндеги каражатты үнөмдөй алган. Ал эми үстүздөгү жылдын жыйынтыгы менен бул сумманы 60 миллион сомго чейин жеткирүү пландалууда. Парламенттин бул жылкы бюджети 800 миллион сомго чукулдап барат. Аны 80%дан ашууну эмгек акыга коротулат. Нурзат Асылыкбеков, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Мамлекеттик ипотекалык насыя алуунун шарттары дагы жеңилдетилди. Тактап айтканда, үстөк пайызы 10%га түшүп, эгер күрөөгө кое турган кыймылдуу же кыймылсыз мүлкү болсо, баштапкы төлөмдөн бошотулат. Күрөө бир гана насыя ала турган аймактан болушу шарт эмес. Бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык насыя алгандардын саны 600'ден ашты. Анын 320'сы Бишкек шаарынын тургундары. Ал эми баштапкы сумманы төлөй албайбыз деп насыя алуудан баш тарткандардын саны 1000'ге жеткен. Эми шарттар жеңилдетилсе, бул көрсөткүч азаят дешет мамлекеттик ипотекалык компаниянын өкүлдөрү. Кененирээк Мерип Ташыбекованын сюжетинде. Бегимай Ажыбекова бир баласы менен жатаканадан бир бөлмөнү ижарага алып жашап келет. Бишкектеги номер 4-чү бейтапканада кардиолог болуп эмгектенип тапкан 5000'ден ашып ашпаган маянасы ушундай батирге эле жетет. Мамлекеттик ипотеканы алууга кызыгып, бирок баштапкы төлөмдү чегерүүгө чамасы жетпесин түшүнгөн соң, андан үмүтүн үзүп койгон эле. Эми насыя алууда жеңилдиктер каралып жатыптыр деген кабарды уккандан бери туракчай алууга болгон үмүтү жанданды. Айтып атат, иштеген жерде 1 жыл болуш керек деп атат. Анан общий стаж 3 жыл болуш керек деп атат. Азыр мен тактай элекмин. Биздин 2 жыл ординатура бул зарплата албай иштегенбиз, бирок трудовой китепчеге жазылган 2 жыл иштегенбиз. Эгер ошол кирип калса, буйруса 2017 жылы апрелдерде мен да документтерди топтоп тапшырайын деген ниетибиз бар. Жарандар тарабынан айтылган нааразылыктар эске алынып, ипотекалык насыя алуунун шарттары жөнөкөйлөштүрүлүп жатат. Бул боюнча өкмөт башчынын буйругу чыккан. Ага ылайык жакын арадан тартып, насыянын жылдык үстөгү 10%га чейин төмөндөйт. Ошондой эле баштапкы төлөмдү бере албагандар күрөө койсо, алгачкы төлөмдөн бошотулат. Эгерде ошол салымга акчасы жетпей турган болсо, анда өзүнчө күрөө койсо болот да, ошонун салымын баасына. Үй болобу же тиги айыл дагы там болобу, алар ошол эске алып банктар карап чыгат, өзүн баалап коет. Ушул күрөнү алгачкы салым катары алганга уже мүмкүнчүлүгү бар болот. Белгилүү болгондой, насыя 15 жылдык мөөнөт менен берилет. Айта кетүүчү жагдай, баштапкы взностун өлчөмү канчалык көбүрөөк болсо, пайыздык жылдык үстөгү ошончолук азаят. Алсак туракчайдын баасынын 10%ын баштапкы төлөм катары төксө, жылдык үстөгү 12%га чыгат. Ал эми баштапкы сумма үй баасынын 30%ын түссө, үстөк 10%га чейин төмөндөйт. Процентная ставка будет зависеть от первоначального взноса. Ошондой эле насыя алууга арыз берүү тартиби да кыйла жеңилдеди. Буга чейин ипотека алууга талапкерлер иштеген жери аркылуу көрсөтүлсө, эми ар бир жаран өзү жашаган аймактагы акимчиликке документ топтоп кайрыла алат. Бул үчүн анын 3 жылдан кем эмес иш тажрыйбасы жана азыркы мекемеде 1 жылдан кем эмес иштеди деген тастыктамасы болууга тийиш. Ал эми курагы 21 жаштан 55 жашка чейин болууга тийиш. Буга чейин бир гана дарыгерлер менен педагогторго берилет деген чектөө болсо, учурда ал тизмеде кеңейтилди. Бүгүн азыр ошол бюджеттик мекемелерде иштеп жаткан жарандарга кызматкерлердин буну бурулуп жатат. Буга чейин билим берүү тармагында, саламаттык сактоо тармагында, маданият жана социалдык өнүктүрүү тармагында алып келген болсо, ушул жакын арадан баштап бюджет мамлекеттик бюджеттен каржыланган бардык кызматкерлерге берүү жагы дагы кеңейүү менен каралып атат. Бул жана башка маалыматтар компаниянын расмий сайтында кеңири жарыяланган. Андан тышкары атайын маалымат борбору ачылган. Бул жерден жарандар өздөрү келип да, телефон аркылуу да суроолоруна жооп алса болот. Жеңилдетилген ипотека программасын ишке ашыруу үчүн компанияга өкмөт тарабынан 3,5 миллиард сом суда бөлүнгөн. Ал сумма 3000'ден ашуун жаранга ипотекалык насыя алуусуна мүмкүнчүлүк түзөт. Мээрим Ташыбекова, Манас Бакешев, НТС. Саммиттин алкагында Бишкекте көрктөндүрүү иш-чаралары жүрдү. Шаар боюнча 600 көчөт отургузулуп, көчөлөргө 2000 жарык берүүчү фонарлар орнотулду. Бул тууралуу мэриядан кабарлашты. Ошондой эле муниципалитет калаанын борбордук көчөлөрүн жарнамалык тактаалардан тазалады. Буга кошумча имараттардын сырткы келбети иретке келтирилип, Бишкектин кире беришиндеги архитектуралык комплекс жаңыланды. Жол жээктериндеги декоративдик тосмолор коюлган.
Борбор қаланы көріктендіруге жаш сүретчілер дағы көмектесуде. Мен Бишкекті сүйем арт долборының алқағында кезектегі шығарманың бет ачар болды. Бұл жолы активистер Панфилов көчесінде жайғашқан номер 12-ші үйдің дуалына сүрет тартышты. Мұны менен 4-ші дуал қозылып аталған арт долбор жиынтықталды. Көз жосын алған гүлдерді тартуға 6 сүретші қатысқан. Шығарманың ескі ізін іштеп шығуға бір жұма кетіп ал дуал бетіне 3 күнде түсірілген. Бишкек шаһарының көркіне көрік қосқан демілге туралы кейінгі материал. Дуалдын бетине бул гүлдөрдү түшүрүүдө графит сыкмасы колдонулган. Бул мен Бишкекти сүйөм долбоорунун алкагындагы 4-чү сүрөт. Анда чагылдырылган гүлдөр шаарга бирден бир болсо да көрк берип, тургундардын көңүлүн көтөрөт дешет демилгечилер. У нас старый дома. Бул жерде жайгашкан үйдүн баары эски болгондуктан көрүнүшү начар болуп, бозомтук өң тартып маанайды түшүрүп турчу. Азыр болсо үйдүн жанынан өтүп баратсаң, көрктүү сүрөттөр маанайыңды көтөрүп, көрүнүшү таптакыр башкача болуп калды. Чоң кичине дебей баарыбызга жагып жатат. Ал тургай өтүп бара жаткандар сүрөткө дагы түшүп жатышат. Жакты, жакпай койчу эле. Кантип жакпайт? Үйүң жакшынакай болуп турса, короогуң жакшынакай болуп турса, эң сонунда. Биз өзүбүздү ошого аябай неметебиз. Сүрөттү тартууга жалпысынан бир жумадан ашуун убакыт кетип, жогорку сапаттагы боектор колдонулган. Анын үстүндө 6 сүрөтчү эмгектенген. Өнөрпоздор билдиргендей, долбоор боюнча бул акыркы сүрөт. Бирок демилгечилер шаар тургундары кааласа, граффити сүрөтүн акысыз тартып берүүгө даяр. Дуалдын бетине гүл түшүрүлүп жатканда турак жайдын жашоочулары дагы четте карап турбастан сүрөтчүлөргө көмөктөшүп, өз салымдарын кошкон. Первый день они, получается, пришли. Алгач эле сүрөтчүлөр келишип, гүлдөрдүн эскизин көрсөтүштү. Андан соң сүрөттөрдү тартып башташты. Колубуздан келген жардамыбызды биз дагы көрсөтүп жаттык. Негизинен оңой көрүнгөнү менен граффити сыкмасында сүрөттү тартуу кыйынга турат экен. Дубалга түшүрүлгөн гүлдөргө ачык түс сачам деп колумда ооруп калды. Ар бир тартылган граффити сүрөтүнүн өзүнө гана таандык мааниси бар. Буга дейре шаар ичиндеги дубалдардын бетине экология, адамдардын бир бирине болгон мамилеси, тазалык көйгөйлөрү чагылдырылса, бул ирет тартылган сүрөт шаарды жашылдандыруу темасына багытталган. Долбоордун максаты жаштарды шаар ичиндеги тазалыкты сактоо менен бирге аны ар тарабынан көрктөндүрүү дешет уюштуруучулар. Жители, когда обратились нам этого дома, они предложили свою тему. Өзүңүздөр көрүп тургандай, артыбыздагы турган сүрөттүн идеясы жергиликтүү тургундарга таандык. Биздин өзүбүздүн мурда эле иштеп чыккан сүрөтүбүз болсо дагы макул болдук. Анткени бул сүрөттүн темасы шаардын тазалыгына, жашылдандырылышына байланышкан. Буйруса эмдиги жылы аталган долбоорду кайрадан баштайлы деп турабыз. Анткени суранулары көп болуп жатат. Жана жаштарга таасир этет деген ойдобуз. Уюштуруучулардын айтымында стрит-арт ыкмасындагы долбоор башталгандан бери популярдуу болуп баратат. Ага катышуу ниеттерин Бишкек шаарынын тургундарынан тышкары өлкөнүн айрым аймактарынын жашоочулары жана коңшу Казакстандан дагы билдиришкен. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС. Ушул жекшемби күнү Муса Жангазиев атындагы мамлекеттик курчак театры жаңы сезонун ачат. Бул күнү оюн зооктору уюштурулуп, орус тилинде «Здравствуйте» жана кыргыз тилиндеги «Амалдуу мышык» спектакльдери коюлат. Учурда курчак театрынын жамааты бөөктөрдү шаңдуу тосуп алууга кызуу даярданып жатат. Балдар спектакль гана көрбөстөн жомоктун каармандар менен баарлашып ойной да калышат. Белгиле кетсек, аталган театрга быйыл 78 жыл толот. Спасибо, Ира. Спасибо. Бояс, гиттык. Дёк. Шуметь не будешь? Муса Жангазиев атындагы мамлекеттик курчак театры 78-чи театралдык сезондун ачылышына кызуу даярданууда. Балдарга жеткиликтүү, түшүнүктүү болуш үчүн артисттер өздөрүнө берилген ролду ийнине жеткир аткарууга аракет жасап жатышат. Спектаклге бир гана жаштар эмес, улуу муундун өкүлдөрү да катышат. Резинби, сени кыялым абдан начар экен. Мен сени менен дос трудно, конечно. Албетте, кыйынчылык бар. Биз драмалык актер болбогондон кийин ролдун баарын өзүбүз аркылуу өткөрөбүз. Колуң менен эмоциянын баарын курчак аркылуу бериш керек да. Мен жашыма карабай курчак ойногонума бактылуумун. Албетте, ал дагы балдарга жакса. Орусчасы биринчи болот 11-де, андан кийин кайра дагы кыргызча оюн зоок өткөрүп, анан кыргызча башка спектакль коюлат. Амалдуу мышык деген. Каалагандар калып калгысы келет. Анан ошон үчүн эки окшош оюн койгон жокпуз да. Жаңы сезондун ачылышына байланыштуу эки спектакль коюлат. Көрүүчүлөрдү кыргыз тилинде Жолдош Эркинбаев койгон «Амалдуу мышык» спектаклинин каармандары күтөт. Анда мышык акылдуулук кылып, үйдүн ичине толуп кеткен чычкандар менен келишим түзөт. Бычкандан кийин же баландан. Ой! Эмне бул? Бирөө келе калды. Жашынып калайынчы.
Ал эми орус тилинде Борис Ходоревтин «Здравствуйте» чыгармасы тартууланат. Спектакль жакшы сөз айтуу менен кайрымдуулукка жана бири-бирине көңүл бурууга үндөйт дешет. Песанын өзүндө будто вежливый, кайрымдуу болгула деген сөз. Мисалы мында которгондочу, эми кайрымдуу болуш үчүн жөн эле баягы кетип баратып, жол болсо биз балдарга бир кишинекей кайрымдуу жасап коюу эмес. А ошол балдар ошол кайрымдуулукту сөзүнө кандай маани берет? И өзү ошондон кайында кайрымдуулук нерсе жасай алат. Балдардын адам катары туруктуу же болбосо баягы личность катары өзүн бир алып чыга турган бир багыттарга бир тарбияны тайым болуш керек да коймас бир ой мои хорошие пойду внученьке отнесу вместе отнесем мы вас охранять будем ой мои охранники Театр жетекчилиги эки спектакльда тең көңүл көтөргөн күлкүлүү учурлар көп болот дешет. Сезондун ачылышы өзгөчө салтанат менен өтөрү пландалууда. Спектакль башталганга чейин көчөдө оюндар болуп, балдар өздөрүнө жаккан куурчактар менен ойной алышат. Жозит, сен деген тоо ойногонду билесиңби? Ооба. Ия. Ой, билбейсиң го? Билем. Эле кыйынсыңбы? Ооба. Кел анда көздөс болдукпу? Ооба. Кел кучакташабыз. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Ушул менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта болуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктар менен НТС KG сайтынан дагы таанышыңыздар. Саламатта болуңуздар.